Саламатсыздар урматтуу окуучулар. Сиздер менен бүгүн география сабагынан 9 класстар үчүн онлайн сабагыбызды баштайбыз. Биздин бүгүнкү темабыз балдар Кыргызстандын географиялык абалы жана чек аралары. Негизинен Кыргызстан эгемендүү, унитардык, демократиялык өлкө деп айтабыз. 1991 жылы 31 августтан Кыргызстан көз карандысыз эгемендүү мамлекет болду деп эсептейбиз. Ошол себептен биздин өзүбүздүн конституциябыз кабыл алынган 1993 жылы 5-айда. Өзүбүздүн желегибиз кабыл алынган 1992 жылы 3-мартта. Ал эми өзүбүздүн гербибиз бар. Бул 1994 жылы 14-январда. Ошол сынагында эле биздин өзүбүздүн гимнибиз кабыл алынган 18 декабрда. Эми балдар Кыргызстан боюнча жалпы маалыматты бере кетсем. Негизинен Кыргызстандын жалпы аянты 98,5 миң чарчы километр. Ал эми балдар батыштан чыгышка карай 925 километр. Ал эми түндүктөн түштүккө 454 километр. Ал эми азыркы учурда калкыбыздын саны 6,4 миллионго жакын. Кыргызстан негизинен Европанын жана Азиянын ортоңку бөлүгүндө орун алып, биздин Түндүк Муз океанынан Кыргызстанга чейинки аралык 3580, ал эми чыгыш жагынан Тынч океанынан Кыргызстанга чейин 3830 километр, ал эми Индия океанынан 1670 километр, Атлантика океанынан Кыргызстанга чейин 6530 километр. Негизинен өзүбүз билгендей эле Кыргызстан 4 мамлекет менен чектешет. Түндүгүнөн Казакстан, жалпы чек арасынын узундугу көрүп тургандай 1513 километр. Ал эми түндүк батыш тарабынан Өзбекстан менен чектешет. Эң узун чек ара бул 1374 Өзбекстан менен чектешет. Ал эми Кыргызстандын түштүк батышынан бул Тажикстан менен чектешет. Чек арасынын узундугу 972. Ал эми Кыргызстандын түштүк чыгыш тарабынан Кытай Эл Республикасы менен чектешет. Анын чек арасынын узундугу 1049 километр квадрат. Жалпы Кыргызстандын чек арасынын узундугу 4508 километр. Кыргызстан өтө колус жерде жайгашкандыгын жакшы билебиз. Бул Европа менен Азияны байланыштырган эң байыркы улуу жибек жолу дагы өткөн жана бул дүйнөлүк диндердин жана маданияттын кеңешиминде өтө оңой алган. Буну өзүбүз көрүп билгендей картадан көрсөк болот. Дагы Кыргызстандын физикалык абалына айта кетсек, биздин Кыргызстанда билебиз 80% тоолуу өлкө деп эсептейбиз. Анын эң бийик жери Кыргызстандын чыгышында орун алган Жеңиш чокусу. Анын бийиктиги 7439 метр. Ал эми бунун Кыргызстандын эң төмөн жери бул Баткен областын айтабыза, Элек районунун Кулундук айылында. Кыргызстандан эң төмөн жери деңизден 4500 метр. Ал эми Кыргызстан эгемендүү мамлекет болгондон кийин буну 130-дан ашык мамлекет тааныды. Көп 108 өлкө менен дипломаттык мамиле болду. 32 өлкө менен элчилик кылабыз жана көптөгөн уюмдарга мүчө болдук. Бириккен Уюмдар уюмуна буга 92 жылы мүчө болдук. Эл аралык валюта фонду өзүбүздүн акчабыз сомубуз бириктирилди. Евразия экономикалык биримдиги, бүткүл дүйнөлүк соода уюмуна, Шанхай кызматташтык уюмуна кирдик. Жана ошондой эле биз мамлекеттерди бөлөбүз го. Өнүккөн мамлекеттер, өнүгүп келе жаткан мамлекеттер, артта калган мамлекеттер деп. Бул Кыргызстан биздин өнүгүп келе жаткан мамлекеттерге кирет деп айтабыз. Эми балдар, үйгө тапшырма. Биз ушул Кыргызстандын геологиялык түзүлүшүн жазабыз, бул жерде кен байлыктарын жазабыз. Буга мисалга алтын, көмүр,
нефть, ушулардан моонду жазабыз. Канча запас бар, сууларын жазабыз, ири сууларын. Анан эң ири тоолор чоң онду жазып келебиз. Анда кийинки сабакка чейин сак саламатта болуңуздар.